урматтуу айымдар. Мынакей жаңы мастер-класс. Бул мына основасы күн. Гис. Буну мен ушундай ичке кылып туруп, узун кылып токудум жеңин, анткени кийгенде бул мындай бияна чогулат. Аталап ушундай кылдым. Ичке, анан узунураак. Ушуну мындай чогулат да мындай эмитчи. Арты мындай. Алды мындай. Мынакей. Эми обычный эле кофточка. Болгону мен сиздерге бир нерсени көргөзөйүн. Мен буну негизи ложная китлёвка деген техниканы. Ложная китлёвка бул жанагы токулганда колдонот да, ложная китлёвка деп коет. Мойндарын, көнчөнү ушу планкаларын обработка кылат. Мен ушул ложный китлёвканы, мынакей. Ложный китлёвканы планкасына, жакасына колдондум мына берде. Ошо жүндөн жасалган кийимдерди ложный китлёвка менен обработка кылса болобу деп ошонун баарын ушул мастер-класста көргөзүп бердим. Ложный китлёвка деген эмне? Бул ошо бүт түшүндүрүп сиздерге көргөзүп бердим. Эми мындай кезилген, мисалы мындай кезилген көрсөтүп этегин мен ушундай эле калтырып койдум. Атайлап кескен жокмун. Ушул мойдон калтырып койдум. Анткени бул колго жазылган нерсесин биз көргөзүш керекпиз да. Могу жеринен минтип алып туруп баягы бияка эмени токуганды бияка кошуп бул жака токуп кетсем, моо жеринде бул жагында мына могунда эми калып калмак да, калып калмак. Аны деле мындай жашынакка калтырып тийип койсо болот, бирок мен адамдагы жакшы нерсени жасадым. Бул жагынан токудум дагы, анан ошо кезилген жерди мына эки токуганын ортосуна салтырып китлевать деп салдым. Китлевка деген ошол. Эми ушул ложный китлевканы мен сиздерге ушул мастер-класста көргөзүп, анан кийин бүт көргөзүп бердим. Бунун раскладкасын, кантип гүл салганын бир аз көргөздүм. Анан муну илегенин, бычканын ногу жеңди кантип токуш керекти, мындай жашынакка кылып туруп, анан жаканы кантип токуш керек китлевканы. Эми бул мастер-класс жанагы жүнгө ложный китлевканы аралаштырып кылса болобу, кандай көрүнөт экен, оңой бекен, жеңил бекен дегендей кылып туруп ушул мастер-классты сиздерге көргөзүп берип атам да. Эми урматтуу айымдар, ушул мастер-классты колдонуңуздар, көрүңүздөр. Биздин YouTube каналга катталып, башкаларга да бөлүшүп, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ушул кардигандын негизи жүндүн основасын жанагы жеңинен башкасын ушинтип жазайын азыр. Эмне кылдым мен? Шаблонго мен жүндү төшөдүм. Жүндүн үстүнө маргеланский шелк төшөдүм. Маргеланский шелктин үстүнө вискоза, мына боз өңдү вискозаны төшөдүм. Анан вискозанын үстүнө мен баягы гүлдүн сүрөтүн салдым. Мен мындай вискозно шелковый бумага деп коет, ушундай дайындап алгам. Мен бир сиздерге бир мастер-классты көргөзгөм, кантип даярдаш керек. Анан ушул ушундай кездемени жазып алып, чала киргизип, баарын сүрүп, эми маргеланский шелк разреженный, ортосуна жүн, анан кийин вискоза төшөдүм. Мынакей бул дайын. Жалбырактардын баарын кезип, жашынакка калтырып эметин да, анан мына вискоза менен бир аз мындай сүрөт салдым да. Бул гүл болот. Анан бул бүткөндөн кийин дагы бияка мен эме жана мончоктор менен дагы куздоп дагы саймалап коем. Бул основасы. Эми ушуну мен азыр эки жагына тең сүрөттөрдү салып, жашынакка кылып туруп бүт дайындайм основасын. Анан кийин бунун улам киргизип, анан сиздерге улам көргөзүп турам. Урматтуу айымдар, мынакей. Жанагы раскладканы мен увалка кылдым. Мынагы гүлдөрү ушундай болду. Гүлдөрүн дагы коздоп саймалаймын. Бул алды жагы, бул арт жагы.
мен муну өзүнчө башкача бир эме кылгым келип атат да. Бул основасы. Эми бул основага азыр мен жем кошом, анан кийин бул жагына планка кошом, бияна топчулаган жерлерин да саймалайм, ну и иштетем да бул основасы. Улам-улам эме процессин улам сайып, камераны сайып көргөзөрүм. Урматтуу айымдар, мен бул чермиди жилетканы жаздым. Мен бул жилетканы азыр мына көргөзүп коеюн. Жилетка жана мындай да эми мынакей. Бул мойну, бул жана планкалары. Анан мен спица менен мынакей спицалар көрүнүптүрбү, мынакей берди спицалар менен резинка менен койдум чыгып кетпесин деп. Мындай кылып мен мындай кылып жип менен баарды көктөдүм. Анан көктөгөндөн кийин мына жактан бул жактан нонтип эмен алып жип менен мен пряжаларды бияктан чыгардым. Пряжаларды мынтип пряжаларды ээлип деп чыгарып алдым. Бүт чыгарып анан мындайынан бул пряжаны бир петля мондай петляга пряжаны чыгарам. Мондай эме бир бош жери бар да, ошол жерден накид кылам. Мен детский чермилерге сиздерге көрсөтөм го. Вот ошентип алам дагы, анан токуйм. Токуп бүткөндөн кийин мен спицаны тим коем, эчтеңке кылбайм. Кайра бул жактын мына жактан мына ички жагынан мынакей ички жагынан ушундай эле петляларды чыгарам. Петляларды чыгарып анан мына ич жагынан дагы ич жагынан да токуйм. Мына эки спица туру, азыр эки спица туру. Эми мен үчүнчү спица менен бул петляларды үчүнчү спица менен мен бул петляларды азыр бир үчүнчү спицага но эки спицадагы эки но шиштеги мынакей көрсөтүп коеюн көрүңүздөрбү. Мына многу эме кийиз мен эки жагынан токудум. Бул эмнеге токудум мен? Мен муну ложный кетлевка деп коет. Мынагы ичиндеги мондай эмени мен бекитем. Бул кооз дагы болот, мындай жашынакай көрүнүш да жашынакай болот да. Эми многу эки спицадан үчүнчү спицага бүт могу петлялардын баарын ээлип чыгам. Биринчи петля эме спицадан, анан экинчи спицадан кайра биринчи экинчи ушинтип бүт петлялардын баарын буга илип аламын. Ошол моментке чейин азыр мен камераны жок, мен биринчи көргөзүп коеюн э. Так могу резинкаларын минтип алып коебуз. Мен муну аталап бияка эмет койгом, анткени бул элмектер чыкпайт. Эми мынакей акырындап минтип жылдырып алабыз. Мындай жылдырып алабыз. Мынакей бир эми биянан эки биянан бир биянан эки мынакей биягынан бир биянын эки. Ошондо ушинтип бир спицага баарын кошуп кетебиз. Биринчи баарын илип алабыз. Бир анан эки. Биринчи спица бир анан экинчи спица. И ушинтип мына көрүңүздөрбү? Ушинтип алып кетип атабыз. Бүт чиптерди ушинтип кошуп алып кетебиз. Анан кийин мунун баарын бул спицага эметкенден кийин кайра кантип токулганды мен дагы көрсөтөмүн.
форматтайм да, мынакей. Мен бүт петлеларды бир спицага кесип койдум. Эми болсо жипти алып, мындай кылабыз. Эки петлядан мынакей. Лазер. Эки петлядан бир петля чыгарабыз. Мынакей. Эки петлядан лазер ошо жиптери тар болуп эметип турду. Аракет кылып мындай эки петлядан бир петля чыгарасыздар. Ушинтип бошотуп, бул жагынан удобныйраак. Мынакей. Ага. Мына көрүңүздөрбү? Эки петлядан бошураак экен. Так, эки петлядан бир петля чыгарабыз. Мисалы, биринчи, экинчи спицадан биз петляларды албадык элек. Ушулардын баарын бириктиребиз. Биринчи спица менен экинчи спицадан чыккан эки петляны алып, анткени ар бир петлядан петля чыгарсаңыздар, мына жери аябай объемный болуп калат да, мына жеричи. Эми туура эмес болуп калат. Ошон үчүн баарын бириктиребиз азыр. Бириктирип, мынтип баарын бириктирип туруп, мынгу ичиндеги кийиз көрүнбөй калды, көрүңүздөрбү? Ушуну ложный кетлёвка деп коет. Эки жагынан токуп эле анан биягынан кошуп коет, анан мынау кесиги көрүнбөй жашынакай болуп азыр мынтип караганда бул жагы дагы жашынакай, бул жагы да аккуратный. Эми бул азыр токуп бүткөндөн кийин баарын түздөп, мындайынан түздөп, илмектерин баарын түздөп койсок, жашынакай болуп калат. Мынакей. Ушинтип көрүңүздөрбү? Эки петлядан бир петля алып, аягына чейин чыгабыз. Анан кийин баягы планкасын, жакасын алып кете беребиз. Азырынча лицевой болуп алып кете берейли. Мынакей жекелер. Мен камераны өчүрүп, токуп берейин, анан токуп бүткөндөн дагы көргөзөмүн. Урматтуу айымдар, мен бүтүрдүм ложный кетлёвканы. Көрүңүздөрбү? Мынакей. Бул жагынан токуп, анан бул жагынан токуп, анан мына ортосунан бул жактагы петляны, бул жактагы петляны кошуп, анан кийин баарын кошкондон кийин бүт планкасын токуп эметип койдук. Эми бизде мынгу эки эменин ортосунда эме бекинип калды да, уже жок, бекитип койдук биз. Баягы кийиси көрүнбөй калды. Мисалы мондай кесилген кийиси көрүнбөй калды. Ортосунда калды. Бул жагын токудук, бул жагын токудук, ортосунда калып калды. Бул ложная кетлёвка деп коет. Ушинтип мына мондай кийистен жасап, анан кийин эми убарасы андай деле эме эмес, баягы баягы эринбесеңиздер мен жапжаштак болуп калат. Ошон менен мен бул ложная кетлёвкасын бүтүрүп, планкасын токуп, мынакей планкасы токулду. Бирде топчу илгичтер, мына топчуларды иле турган эмелерин кошуп токуп кеттим. Мындай эле баягы кофтада эми бул мындайынан бул жагына топчу тийилет, биягынан эметет. Бул жагы мойну. Эми мындай ложный кетлёвканы кылгандан кийин баягы планканы токудум да. Планканы токугандан кийин мына илгичтерин жасагандан кийин, мына ушул илгичтерди жасап токуп бүткөндөн кийин, ошо илгичтер токуп туруп баштаганда эле мына мына жерден ар бир беш петлядан кийин алтынчы менен жетинчи бириктиресиздер. Беш петляны токуйсуздар, алтынчы жетинчини бириктиресиздер. Ошондо беш, алты, жетинчиси ошо алтынын ичине кирип кетет да, ошондо бул кыскарылат, петлялар азайып кетет да. Могу мына петля алынган жерден баштап, бул жерден баштап биягын баары кыскарылат петлялар. Ар бир
5-ші петлядан 6-шы, 7-шіні біріктіріп, анан ушу жерге келгенде, бағын уже түз эле кемитпей эле токуп коесуздар. Бияк мындай тартылганга бияк керек жок, а бул моюн жагы тартылсын. Мына ушундай. Эми бул эме жөнүндө айтып атам. Бул баягы планкасы, жакасы, кетлевка. Эми болсо мен мындай кылып жеңин деп койдум. Мынакей жеңип. Жеңип токудум. Жеңип токудум. Эми мындай принципин айтып берейин сиздерге. Мен бул эмени жилетканы эми кийистен баягы труба кылып эле эметтим, киргиздим, бирин ортосун кестим, биягын бычтым, биягын бычтым. Бычканда мындай бычылды мынакей. Мынакей ушинтип бычылды. Туурабы? Ушундай бычылды да. Чермим моундай бычылды. Мен моундай кофта жасаш үчүн, значит, мен жеңин моундай ушундай кезиги менен токуш керек мен. Ошон үчүн, ошондой токуш үчүн мен эмне кылдым? Мен жеңин токудум. Мынакей, ошондой кылып токудум. Мынакей. Көрүнүштөрбү? Бул жеңи мындай ички бул көрүнгөн менен кийгенде аябай жакшы да, анткени мен муну узун кылдым, мындай сборка болот. Мынакей, көрүнүштөрбү? Мен ушинтип токудум. Ушу эмеси менен, кыйгачы менен. Муну кандай кылып токуйт? Азыр ушуга токтойду. Ошондо карабайсыздарбы, берги мен тиктим, мынакей көрүнүштөрбү, тиктим. Если мен муну мындай түз кылсам, анда бул моундай болуп калмак. Моундай болуп калмак. Түз бычса, тиги эме токуганда моундай болуп калмак. Мына ушинтип көрүнүп калмак. Түз эмесе. Ошон үчүн мындайынын кыйгачынан мен токудум. Эми ошо кыйгачынан токуш үчүн эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Мынакей берден азыр мен кофтасын алып коеюн. Мына жака алып коеюн дагы. Атайлап жакын экранды жакын койдум. Мынакей көрүңүздөрбү? Могу жери мындай бурч болуш керек. Ошо бурчту токуш үчүн, мындай бурчту токуш үчүн мен мындай кылдым. Кичинекей. Бурчту токуш үчүн мен мындай кылдым. Мына могу жерим, бул жерим. Набор петель кылдым. Берди. Мындай болуп тур азыр. Анан тигип эметкенде мындай менен чоюп койсо бул эмет калат, ордуна келип калат. Берден мен петля, берден 20 петля, берден 20 петля набор кылдым. Ошондо мына могу жеринде ортосунда 2 петля. Мына кичинекейлер көргөзөйүн. Берде мен 20 петля алдым. И берде 20 петля алдым. Берге 2 петля алдым. Анан бул мындайынан токуп эми могу жерге келгенде, мына могу жерге келгенде биз накид кылабыз. Могу жерге келгенде берден накид кылабыз. Берден накид кылсак биягы чоңоюп кетет да. Берде биз 2 петляны бир токуп кетебиз. 2 петляны мына жерде. Биягынан кемитебиз 2 петляга, биягынан 2 петляга көбөйтөбүз. Анан бирок бизге биздин максат могу жер, мисалы, могу жери ошомойдон турөрбейт да. Көрүңүздөрбү, берден биз кемитсек, бизден көбөйтсөк, биягы саны ошомойдон турат. Кантип биз петлялардын санын көбөйтөбүз? Петлянын санын могу жерден көбөйтөбүз, мына могу жерден. Мындай кылабыз, эжекелер. Берде 2 петля да. 2 петля болгондон кийин биз эмкисинде 2 петлянын ортосунан 2 петлянын ортосунан мындай 2 петля да. 2 петля. Ошонун ортосунан 3-3 петлянын акырын мындайынан бурап көргөзбөй алып кетебиз. Үчөө кылабыз. Мына 1 петляга бул уже көбөйдү. Ошону менен мына мындай өйдө 10 катар көтөрөбүз мына жерден.
Берге келгенде биз мынакей 3 петля болуп туруп да берди. 3 петлянын ортосунан дагы 2 петля алабыз. Да, кошобуз 2 петляны кошобуз. Берде 5 петля болот. Мындайынан 5 петля болуп кетет. 5 петля болот. Бирок биз улам 5 петляны, мисалы, мына мына жерде 5 петля көрүңүздөрбү? 5 петля. Анан 10 катардан кийин кайра биз 5 петля да 2 петля кошсок, бул мына жагы аябай чоңоюп кетет. Ошон үчүн биз мына мына жерде, мына жерде мынакей биз алдык, 5 петляны көбөйттүк. Кайра 5 петлянын ортосунан биз 1 петляны бул жака жылдырабыз. Бул жака жылдырып салабыз. Мындайынан жылдырып беребиз. И биз мындай кылабыз. Биринчи 2 петля. Бул оңой эле. Биринчи 2 петля алабыз. Ортосу. Ногу жери 2 петля. Кайра 2 петлянын ортосунан да 1 петля алабыз. 3 петля болот. Эми мына ногунун ногу жери, мына ортосу бизде 3 петля эле, аягына чейин 3 петля болуш керек. Мына жерге чейин 3 петля болуш керек. 3 илмек турат да бирдечи. Кайра биз 3 илмектин ортосунан дагы 2 илмек кошобуз, ошондо 5 илмек болот. 5 илмек болот. Биз улам көбөйтө берсек, ноонун саны, мына ноо жери чоң болуп кетет. Бизге андай керек жок. Бизге ортосу жөн эле 3 петля болуш керек. Ошондо бул ногу биринчи, анан 5-чи петля бул жака чыгып кетиш керек. Мындайынан чыгып кетиш керек да. Ошондо биз эмкисинде могу жерде накид кылып атканбыз да. Берде накид кылып атканбыз. Ондай накидтерде мынандай накидтерди көрүңүздөрбү? Биз 3 петлянын түйүнөн кылганбыз да. Ошондо биз 3 петлянын түйүнүн бул жака жылдырабыз дагы, могу жака эме накид кылбайбыз, бул жака накид кылбайбыз. Биз накидти мына мына жерде кылабыз. Ошондо 3 петля бияка кетип берет. Кайра 10 катар көтөрүлөбүз. Минтип. Көтөрүлөбүз да, 3 петля менен 10 катар көтөрүлөбүз да, мына мына жерге жетебиз дагы. Кайра ушу 3 петлянын жанынан дагы биз ортосунан мына жерден 2 петля кошобуз дагы. Кайра эле накидте, бул жакта накидте мындайынан кылып атпадык. 3 петлянын жанында накид кылып атканбыз. Ошондо биз 5 петляны алабыз. Мына жерде 5 петляны алдык. Болгону эмки катарында 5 петлянын 1 петлясы бияка кетет дагы, мына накид. Мына накид. Накидтер. Ортосунда 3 петля. Кайра ушу ортосунда 3 петляны 10 катар көтөрөбүз. Кайра ушул жерден 10 катарга келгенден бирде мындай мына жерде 5 петля. Анткени 3 петлянын ортосунда мына жерден мен 2 петля коштум. Кайра эмки катарында ошо 5 петлянын 1-чи менен 5-чи петляны бияка чыгарабыз да, 3 петлянын жанына илмектерди илебиз. Болду. Ушинтип кайра мына жерге 10 катарды токуйбуз. И ушинтип 5 петля кылабыз дагы. 5 петлянын 3 петлясында, мына жерде 5 петля көрүңүздөрбү? А мына жерде уже 3 петлянын ортосунан. Ошондо мына жерде 5-чи менен 1-чи петля бияка кете берет. Мындайынан кете берет. Болгондо мына жерде биз накид алган жерде мына жерден 2 петляны алып кетебиз. Эми мындай сүрөт кыйгачынан кетет. Сүрөт кыйгачынан кете берет. Аябай жакшы эме да, мына сүрөтү да жашынакы болуп эметип кооз болуп көрүнөт. Анан мындайынан багы улам ар бир 10 катардан кийин 2 бай илмекилине кетерет. И могундай ички мындай караганда чучукка окшош болуп өзүнчө бир ичкее болуп тур да. Бирок муну колго киргенде, кийгенде өтө кооз чашнакай эме. Мен азыр сиздерге кийип көргөзөйүн. Мен атайла узун кылдым. И мынакей. Көрүңүздөрбү? Жашынакай эле көрүнүп атат.
болды, қолды жышнақай. Бұл әме негізе, анан кейін мен бұны да мантышницаға салғанда, бұл біраз жоқарып, дағы өзін таштайды. Наталья ұшына ечке қылдым. Көрініші адан суынын болып еметіледі. Емі мен бұл жағына, бұл кофтаның екінші жеңін тігемін, мұндай әлі тиіп қолым. Көргөзі өйіндеп сіздерге тіккен жоқында. Емі бұл жағы жүн, бұл планкасы тоқылды, ложный кетлевка менен. И бұл жеңі. Анан кейін мен мұны жеңін тігіп біткенден кейін, топчыларын тігіп біткенден кейін, бұл мантышницаға салып, топчыларын анан еттігем. Азырынша мұны жеңін неметіп тұрып, мұны орып, бірке судан араластырып пакетке. Анан мұны мантышницаға салып, бұл жағын азыр кіргізіп, айывай, қоямында. И мұны жіптері бір сыра бір-біріне кіріп кетеді. Мұны бүтін неме олып қалады да. Бұл тоқылған менен, бұл кіргізген жүні өз, маргеланский шок, вискоза бар деген, бір құйылатта жұрнаққа ұлт келеді. Етекелер, мен азыр ұшын барын бүтіререйін, мантышницаға салып, бұны жұрнаққа құрғатып, топшыларын тіккенден аяғында да көргізімін. Ложны кетлевка деген наушылар, шынтып жазайды. Бүтірдім да, екі жеңін қоштым. Көрмістірді, екі жеңін қоштым. Так, ұндай көркөзейін сіздерге. Мінекі, екі жеңін қоштым. Ұндай көрінгөн менен бұл жеңдер жашнақай. Емі мен азыр мұны өмеғыламын. Мантышница саламдағы, анан мұғы жағын кешерейтім. Бұл жағынан сүрбін. Мантышницадан шығарғандан кейін ішчағын сүріп, ішчақтарын сүріп, мұндайынан сүрсім, бірақ кечірейді. Кечірейді, мұны жақтарын, ақырын сүріпімін, пряжаны емесін сапатын кетірбейді. Мұны жақтарын, ақырын, көнші ұшу емелерді сүріп, бұл жақтарын сүріп. Анан бұл жашнаққа ұлып қалады. Жашнаққа ұлып керіп, ет қалады да. Бұл жерлері дағы, бұл жерлері дағы бүт, мұны жақта ложны кетлевкалары бүт. Бір бүтінде ол қалатты, әке көрмістір бүт. Жаман көфтамез, жүшіне қабылдым, бұғыным мұны жағын қысқатам. Ұрматтойымдар, мен азыр әлі мантышницадан шығардым, бірке мұстады, әме мұнағы іш жағын сырчағын сүрбейм, еш жағын сүрімін. Ақырындап, шынтып сүрімін. Құрыңыздыр бі? Мен қайсы жағы керсін десем, ошы жағына сүрімді. Мен турасы керсін де адам азыр. Шынтып сүрімін. Анан манекенгі қойып, құрап қойым, мерті менен жасына қауып қалады. Шынтып сүрім адам. Өте күчкө салбайым. Просто ошы мұнда елі азыр. Мен кезінде, тем болі жағым, әлі мантышницадан шықты, бұл бір сыра еміт қалды, керіп қалды. Ем үшін-түшін-түп, ақырындап, үшін-түшін сүрі өріз. Қайра мұндайынан отырып, мен мұна жеңдеріне тейбеймін. Жеңдеріне тейбейм. Толқа мұна кейіс жағы, ұшыл жағым әлі. Ақында сүрірім. Өте күш көсәлбен, жөн әлі сүрі отам. Интимент-интиметтік. Ұшын түткенде ділі азыр бұл бұшты да, кері отытты. Үшін сүріп көсі ділі кері береді. Иш жағынан сүргілі. Бұл да мен сүрсөң сүрім, но вискозасы нар кіркетеді. Ұшын үшін мен ноу жағыменен баяғы левая сторона деп қотта, внутренняя сторона деп іш жағы. Ұш жағынан сүрі өріңіздер. Етеген дағы өте көп емет кетпесін. Шалбырап қолбасын. Бияғы келіп, бияғын қалып қолбасын деп отамда. Ұшын түшін түшін түп, сүріп,
Анан кургап койсок эле эрте менен уже дайын болот, топчуларын тыйып коебуз. Бул дежикелер мына ушинтип. А мен сүрдүм. Нолюм уже дай. Өтө көп сүрбөлү коёюн, таза кичирейин кетпесин. Курагандай да кирет да. Мына көрүнүштүрбү. Рабочий процесстер, на монтажница. Жеңи тешина кайып калыптыр. Өтө чөйлөгөн жок, мен коркуп элем, аябай чөйлөп кетеби деп жок. Чөйлөгөн жок. Тешина кайып. Бүтөм мунун баарын түздөймүн. Эмне этегин мен кыркпайм, этеги ушул мойдон калат. Этегин кыркпайм. Мына мынтип караганда мынау жай кириптир, бир аз да кириш керек, киргиш керек экен. Эми мен ошол жумуштарды кылып берем. Анан кийин кургатып, бүт дагы көргөзүп, товчулар менен кошо көргөзөм. Жиптери жапжышынакай мойдон. Моо жактары бул жактары мынтип-мынтип чоюп, бул жагы да кирип, жынакай болуп калыптыр. Эметип чикирип. Мына бунун китлёвканын ичиндеги кийиз жашынакай болуп эмет калыптыр. Булар да бетке тартылып, мына бир сыйра кирет да, бул эми бул деле полушерсть да. Мына жактары бетке кирип, анан баягы жашынакай көрүнүштөрдү жашынакай болуп эмет калат. Эми абдан жашынакай кардиган болду. Жашынакай болду эми. Мен ушинтип-ушинтип бир эле лекал менен, бир эле лекал менен кандай көп нерсени жазаса болот, ошону сиздерге көргөзүп атам да. Эжекелер колдонуп ушундай эмелер менен сиздер да бир эле лекал мына ушул мурда сиздерге кургузгон мындайына кыркып, бия моюнун кыркып, анан биянан кыркып деп труба деп берем го, ошо бир эле основа менен мисалы мондай эметсе болот да, жазаса болот. Мына мынау жеңдери өзгөчө башкача болуп эметет. Могу колго кийгенден кийин эме болот да, мындай түрүлүт да, аябай түрүлүп мындай жашынакай болуп көрүнөт. Мен атайлап муну ичке кылдым. Ичке кылып анан эми кооздугу дагы сүрөткө тартып дагы көргөзүп беребиз. Дагы бияктардын баарын үтүктөй, моңдой, мына мына жактардын баарын азыр киргизем. Эми бул азыр рабочий процесстер, бул кургагандан кийин дагы өңүн көрөсүздөр.